Нерсе көрсөтөм. Бул көрсөтө турган нерсе, мен ойлойм, өмүрүңүздөрдө жок дегенде бир жолу көргөнсүздөр англис тили китептериненби же болбосо балким сүрөттөрүнөнбү. Бул мынакей Стоунхендж таштары, Англиянын түштүк бөлүгүндө жайгашкан Стоунхендж таштары. Бул неолит доору бүтүп, энеолит доору айкалышкан учурда салынган дейт ошол кездеги адамдар тарабынан. Бул эми астрономиялык себептери да бар дейт, анткени деген ушул таштарды ушинтип тизип коюу менен ошол кездеги жашаган адамдар неолит доорунда деген мындай жер, айыл чарба менен алектенишкен да. Мына ошол кезде деген ушул таштарды тизип коюп, мунун эмеси, максаты жер түшкөн, күндүн нуру түшкөндө, көлөкө жерге түшкөндө, ошондо календарь сыяктуу да, бирки саат сыяктуу, мына ушундай максатта колдонгон экен. Бул деген ошол күндүн, айды, жылды аныктап, анан айыл чарба иштери менен алектенсе болобу, болбойбу, мына ошону ошол кезде окумуштуулардын изилдеп чыкканы боюнча бир бирден бир олуттуу, бир чындыкка кошкон жообу ошол экен. А бирок чынында эмне үчүн салынганын эч ким азыркыга чейин билбейт экен. Мына ушундай бир кызыктуу жерден өтүп баратабыз. Жүрө берсең, көрө бересиң деген ушундай.